бүгін ош шарының экс-мэрі Мелис Мырзахматовтың адвокаты берген операциялық арызды ош областық соты қарайды. Аға Мелис Мырзахматовтың бір топ тарапташтары келген, сот 5 минуттан кейін башталады. Соттық жариян башталары менен эле Мырзахматовтың жақтаушылары ош областық сотына ишенбөөчүлүк көрсөтүштү. Анткени ош шаардык соту Мырзахматовды мэр болуп турганда эстакада көпүрө курууга 29 миллион сомду мыйзамсыз короткон деген айып менен 22-июлда сыртынан соттоп, үй мүлкүн конфискациялоо менен 7 жылга эркинен ажыраткан. Мырзахматовтын жактоочулары ош шаардык сотунун ага карата өкүмүнүн мыйзамдуулугун кароону суранып, Конституциялык палатага кайрылышкан. Ошондуктан алардын апелляциялык арызын жогорку сот карашы керек эле. Мырзахматовтун жактоочулары сотко катышуудан баш тартып, залдан чыгып кетишти. Андан ары соттун отуруму жабырлануучу тараптын адвокаттары жоголанды. Соттук коллегиянын чечими менен Мелис Мырзахматовду 7 жылга эркинен ажыратып, мүлкүн конфискациялоо тууралуу шаар сотунун 22-июлундагы чечими күчүндө калтырылды. Соттун чечимине Мырзахматовдун тарапташтары нааразы болуп жатты. Бул учурда 500 чамалуу милиция кызматкерлери облыстык соттун кеңсесин курчап турду. Тарапташтардын айтуусу боюнча келген кишинин саны миңден ашуун. Ал эми күч түзүмдөрүнүн берген маалыматына ылайык 250'нин тегерегинде. Талаптын баардыгы эскерте кетсек, экс-мэр Мелис Мырзахматовго 2014-жылы көпүрөнү курууда мыйзамсыз акча короткон деген айып тагылып, кылмыш иши козголгон. Мырзахматов муну саясий куугунтук деп атап, өлкөдөн чыгып кеткен болчу. Адина Досумбетова, Айбек Беделбеков, Ынтымак.